Саламатсыздарбы? Silkway телеканалынын эфиринде New Time программасы. Биз сиздерге Казакстандагы, Борбор Азиядагы жана дүйнөдөгү ушул жуманын эң маанилүү жаңылыктары жана окуялары жөнүндө айтып беребиз. Көңүл борборунда саясат, экономика, коомдук жана маданий турмуш, ошондой эле ата мекендик жана чет элдик серепчилердин пикирлери. Мен Нурбек Маджани жана бүгүнкү чыгарылышта Казакстан АКШ менен соода, инвестиция жана өтө маанилүү минералдар тармагында стратегиялык кызматташтыкты бекемдөөгө берилгендигин ырастады. Касым-Жомарт Токаев быйыл өз кесиптеши Дональд Трамп менен жолугушууга даяр экендигин билдирди. Шенген визалары Казакстандын жарандары үчүн жеткиликтүүрөөк болуп калышы мүмкүн. Евро биримдик виза режимин жөнөкөйлөтүү боюнча келишим тууралуу жакшы жаңылыктарды билдирүүгө даяр болушу ыктымал. Брюсселден толук маалымат бир нече мүнөттөн кийин. Казакстандын калкынын 30%дан ашыгын балдар жана өспүрүмдөр түзөт. Бул өлкө үчүн узак мөөнөттүү демографиялык жана экономикалык дарамети бар жаш улут макамы эмнени билдирет. Касым-Жомарт Токаев АКШнын түштүк жана Борбордук Азия боюнча атайын өкүлү Серджио Гор менен сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө Казакстандын Америка Кошмо Штаттары менен стратегиялык өнөктөштүктү мындан ары бекемдөөгө берилгендигин ырастады. Президент критикалык маанилүү минералдар, соода, инвестициялар, транспорт, санариптештирүү чөйрөлөрүндөгү кызматташтыктын артыкчылыгын белгилеп, Вашингтондун Борбор Азия өлкөлөрү менен С5+1 форматында өз ара аракеттенүүсүнүн өсүп жатканын кубаттады. Ал Дональд Трампка Майамидеги G20 саммитине чакыргандыгы үчүн ыраазычылык билдирди. Өз кезегинде Серджио Гор Казакстанды АКШнын аймактагы негизги өнөктөшү деп атады жана акыркы жылы АКШ менен Борбор Азия өлкөлөрүнүн ортосунда $20 миллиард ашык келишимдер түзүлгөндүгүн белгиледи. Since 2018, investment in geological exploration in Kazakhstan has tripled, exceeding 2018 жылдан бери Казакстандын геологиялык чалгындоо инвестициялары 3 эсеге көбөйүп, $1 миллиард ашты. Бул тууралуу Борбор Азия өлкөлөрүнүн жана АКШнын катышуусундагы маанилүү минералдар боюнча С5+1 диалогунун жыйынында билдиришти. Казакстан чийки зат экспортун көбөйтүү менен гана чектелбестен биргелешкен өндүрүштөрдү өнүктүрүүгө, технологияларды тартууга, квалификациялуу кадрларды даярдоого умтулууда. Стратегиялык минералдарга болгон дүйнөлүк суроо талаптын өсүшү жана глобалдык жеткирүү чынжырларын диверсификациялоо зарылчылыгы шартында бул тармактагы өз ара аракеттенүү өзгөчө мааниге ээ болууда. Геология комитетинен билдиришкендей, учурда бир катар долбоорлор ишке ашыруу баскычында турат. One of them is the cooperation between the US Geological Survey and Kazakhstan Geological Survey. It was started. Америка Кошмо Штаттарынын геологиялык кызматы менен Казакстандын улуттук геология кызматынын 2 жыл мурда башталган кызматташтыгы ушундай мисалдардан турат. Өткөн жылы Америка Кошмо Штаттарынын геологиялык кызматы Финляндия, Франция жана Германиядан келген кесиптештери менен биргеликте Казакстандын жер астын текшерүүдөн өткөрдү. Анын жыйынтыктары жакынкы арада күтүлүүдө. Дагы бир долбоор вольфрам кендерин өздөштүрүүгө байланыштуу. Ал Токен Самрук улуттук Токен компаниясы менен Америкалык Capital компаниясынын ортосунда өнүктөштүктөргө ишке ашырылууда. Маалыматтарга караганда долбоор геологиялык чалгындоо иштеринин этабына өтүп жатат. And it's going to be, they're already switching to the exploration phase. Казакстан менен Сауд Арабиясы кен казуу, кайра иштетүү жана инвестициялык чөйрөлөрдө, анын ичинде өнөр жайлык кайра иштетүү жана реэкспорт үчүн чийки зат жеткирүүнү кошо алганда өз ара аракеттенүү үчүн олуттуу дараметти көрүшөт. Бул тууралуу Сауд Арабиясынын өнөр жай жана минералдык ресурстар министри эксклюзивдүү интервьюсунда билдирди. Бандар Ибн Ибрахим Аль-Хураев өлкөлөр учурда биргелешкен өкмөттүк топтордун жана АЭКБнын алкагында конкреттүү демилгелердин үстүндө иштеп жатканын айтты. Ал инвестициялык мүмкүнчүлүк жана долбоорлорду изилдөө үчүн эки тараптан тең компаниялар тартылып жатканын билдирди. Сауд Арабиясы Vision 2030 программасын ишке ашырууда. Анын максаты пайдалуу кендерди казып алуу жана кайра иштетүү тармагында ири дүйнөлүк борбор болуу. Казакстан анын өтө маанилүү материалдардын олуттук корлору бар экендигине эске алганда бул жаатта кандай роль ойной алат? Significant reserves of critical minerals. Well, already we are working with your government through the Ministry of Industry. The Minister of Industry have been a big supporter for Saudi Arabia Future Mineral Forum.
Биз сиздин өкмөтүңүз менен Өнөр жай министрлиги аркылуу кызматташабыз. Бул Казакстан мекемесинин башчысы Future Minerals форумду активдүү колдойт жана биз минералдык ресурстар тармагында өлкөлөрдүн кызматташуу мүмкүнчүлүгүн көрүп жатабыз. Сауд Арабиясы Африкага жана чийки затты кайра иштетүү мүмкүн болгон башка рыноктарга жакыныраак жайгашкан. Ал Казакстан Сауд Арабиясына кайра иштетүү үчүн жеткирилип, андан кийин экспорттолушу же Өнөр жайда колдонулушу мүмкүн. Ошол эле учурда Сауд Арабиясы Казакстанга экспорттоо жана инвестициялоо мүмкүнчүлүктөрүнө кызыктар. Анткени бизде бар кээ бир минералдар бул жерде жок же тескерисинче. Минералдык ресурстар тармагындагы глобалдык чакырыктардын жана алардын маанилүүлүгүнүн фонунда АКШ критикалык маанилүү минералдар боюнча пландарын жарыялады. Ушундай эле кадамдарды Улуу Британия жасады. Германия, Франция жана башка өлкөлөрдө биргелешкен долбоорлордун үстүндө иштеп жатышат. Алар олуттуу каржылоону, инвестицияларды, технологияларды жана эксперттик билимдерди талап кылат. Жана менин оюмча биз дал ушуну биргелешип өнүктүрүүгө умтулабыз. These countries also to have joint projects because sometimes these projects need a lot of financing, a lot of investment and technology and know-how, and I think that's what we aim to do together. And Kazakhstan is interested. Казакстан чийки затты экспорттоого гана кызыктар эмес. Сауд Арабиясынын инвесторлору биздин өлкөдө өтө маанилүү минералдарды кайра иштетүүгө жана жогорку кошумча нарык менен өнүм өндүрүүгө багытталган биргелешкен ишканаларды түзүү мүмкүнчүлүгүн карап чыгууга даярбы. Processing critical minerals and producing actually higher added value products. I think it's going to be interesting also to give more results. I have visited also a gold refinery and we see great opportunity to work because we don't have a refinery. Конкреттүү натыйжаларга жетүү кызыктуу болот деп ойлойм. Мен алтын кайра иштетүүчү ишканага бардым жана кызматташуу үчүн жакшы мүмкүнчүлүктөрдү көрүп турам. Анткени бизде азырынча кайра иштетүүчү кубаттуулуктар жок. Ал эми алтын казып алуу өсүп жатат. Кечээ мен сиздердин премьер-министр менен бул багыттарды талкуулоо үчүн жолугуштум. Кайтып келгенде эки министрликтин ортосунда ошондой эле АЭКБ командасынын катышуусу менен жумушчу топторду түзүү пландалууда. Анткени эки тараптын ири компанияларын тартуу менен ар кандай мүмкүнчүлүктөрдү карап чыгуу үчүн бул компанияларды каттоо башка процесстер үчүн абдан кызыктуу платформа болуп саналат. Companies from both sides to look at different opportunities and ideas. Бул аптада Борбор Азиянын көңүл борборунда миграция, мобилдүүлүк жана туризм маселелери турат. Аймакта эмгек миграциясынын келечеги талкууланып, Казакстан жайкы туристтик сезонго карата транспорттук байланыштарды кеңейтип жатат. Ал эми Кыргызстан көчмөндөр оюндарына даярданууда. Бул Борбор Азия көңүл чордонунда рубрикасы. Сиздер менен Искандар Акылбаев. 304 million migrants worldwide, including 168 million migrant workers, sent about. Дүйнө жүзү боюнча 304 миллион мигрант бар. Алардын 168 миллиону эмгек мигранттары. Алар жыл сайын үйүнө болжол менен 905 миллиард доллар которушат. Бул маалыматтар Ташкентте өткөн биринчи эл аралык миграция форумунда айтылды. Ага Азиядан, Европадан жана Америка Кошмо Штаттарынан келген 600гө жакын серепчи катышты. Катышуучулар коопсуз жана мыйзамдуу миграция жолдорун өнүктүрүү, Борбордук Азия өлкөлөрү менен эл аралык өнөктөштүктөрдүн ортосундагы кызматташтык бекемдөө маселелерин талкуулашты. Эл аралык миграция уюму миграция процесстерин башкарууга комплекстүү мамиленин маанилүүлүгүн баса белгиледи. Жумушка орношууга даярдоодон тартып, мигранттарды укуктук жактан коргоого, кайтып келүүгө жана кайра интеграциялоого чейин. Негизги темалар чет өлкөлөрдө жумушка орноштуруунун мыйзамдуу каналдарын кеңейтүү жана жумушчулардын кесиптик тилдик өнүмдөрүн жакшыртуу болду. Форумдан кийин эмгек мобилдүүлүктү жана аймактык кызматташтыкты механизмдерин иштеп чыгуу боюнча 20га жакын келишимге кол коюлду. At the improving labor mobility systems and regional cooperation. Kazakhstan recorded the fastest growth in passenger. 2026 жылдын биринчи чейрегинде Казакстан жүргүнчүлөрдү ташуу боюнча ЕАЭПте лидер болуп калды. Евразия экономикалык комиссиясынын маалыматы боюнча өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу жүргүнчүлөрдүн ташуу 6,9%га өскөн. Бул ЕАЭП боюнча орточо көрсөткүчтөн 1,4%га жогору. Адистер бул өсүштү ички мобилдүүлүктүн жогорулашы, транспорттук инфраструктуранын өнүгүшү жана өлкө ичинде саякаттоого болгон суроо талаптын бийиктеши менен байланыштырышты. Vacation season is almost here, and to accommodate the demand, Kazakhstan is expanding transport links to popular tourist destinations for the summer with additional train services and flights.
Эс алуу сезону жакындап келе жаткандыктан Казакстан популярдуу туристтик жайларга транспорттук байланыштарды кеңейтүүдө. Кулжа айынын 16-сынан баштап Астана, Алматы жана башка 6 ири шаарлардан кошумча 15 поезд каттамы ишке киргизилет. Бул кызматтар негизинен жүргүнчүлөрдү башка туристтик жана курорттук жайлар менен байланыштырат. Болжол менен 550 000 кошумча орун менен камсыз кылат. Ал эми суроо талап жогорулаган мезгилде поезддер 21 вагонго чейин кеңейтилет. Кулжа айынан баш Она айына чейин Астана жана Алматыдан кошумча каттамдар Балхаш, Уржар жана Үшаралга жумасына 7 жолуга чейин каттайт. Субсидияланган каттамдардагы билеттердин баалары 16 000 теңгеден 20 000 теңгеге чейин жеткиликтүү бойдон калат. Тиешелүү мекемелердин маалыматы боюнча бул чаралар аймактык транспорттун жеткиликтүүлүгүн жакшыртууга жана ички туризмди андан ары өнүктүрүүгө багытталган. Aimed at improving regional accessibility and supporting the growth of domestic tourism. Our country is also attracting growing numbers of international visitors. According to Uzbekistan National Statistics, Казакстан чет элдик туристтердин санынын өсүшүн улантууда. Өзбекстандын улуттук статистика комитетинин маалыматы боюнча өлкө ушул жылдын алгачкы 4 айында өзбек саякатчылары үчүн эң популярдуу 3 чет элдик багыттын катарына кирди. 3 айынын чын Куран айына чейин 2,2 миллиондон ашык өзбек жараны туризм максатында чет өлкөлөргө саякаттаган. Алардын ичинен дээрлик 355 000 Казакстанды тандаган. Бул көрсөткүч болжол менен Казакстан 899 000 жакын адам Кыргызстандан жана 388 000ден ашык турист кабыл алган Тажикстандан кийинки орунда турат. Өзбек саякатчыларынын арасында суроо талап жогору болгон
Бүгүнкүгө мына ушулар Казакстан жана Борбордук Азия тууралуу негизги жаңылыктарды бизден таба аласыздар. Өлкө тууралуу дагы көп атайын долбоорлорду Silkway телеканалынан көрүңүздөр. Биз менен бирге болуп, кийинки жумада жолугушканча.